Доктор Майер, сиздерге бүтүрүүчүлөрдүн атынан терең ыраазычылык билдиребиз сиздердин бизге берген мүмкүнчүлүккө. Бүгүн ошол мүмкүнчүлүккө карата биз Германия өлкөсүндө болуп, билимибизди жогорулатып, тажрыйбабыз менен алмашып, өзүбүзгө көптөгөн билимдерди алып, өзүбүздүн Кыргызстаныбызга билимди өркүндөтүп колдонууга максат кылып отурабыз. Урматтуу доктор Майер, сизге биз Кыргызстан делегациясынын атынан чоң ыраазычылык айтабыз. Анткени башка өлкөлөргө караганда биздин өлкөдөн көп адам келди. Сегиз бул мыкты бүтүрүүчүлөр жана сегиз стипендиат, бул координациялык кеңештин мүчөлөрү. Биз Сизге каалайбыз ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт, ийгилик, жетишкендик, күч кубат. Чоң рахмат.